Ләйлә аламанға еніп кірдім. Ой, бала. Пайғамбардың сәлемін беріп тұрмын. Жеребемен жұпталып айтысқасын, ойымнан өлеңімді төгіп тұрмын. Бір туғандар қошеметпен қолдайды деп, ағайын, өздеріңе сеніп тұрмын. Ақпейіл өздеріңдей ел көргенде, Самарқанның тасындай еріп тұрмын. Ей, бала. Парижге жалғыз барған Мұнарбектей, Ташкенттен жалғыз өзім келіп тұрмын. Эй, бали, баракелде, баракелде. Тәуелсіздік той басталды, жар салыңдар, ағайын, қиқулаңдар, ән салыңдар. Бүгінгі тәуелсіздік тойлаймыз деп, жан жақтан кеп жатыр ғой қанша мұлдар. Солардың қатарында мен де бармын. Ташкенттегі Талғатқа тамсаныңдар. Парижде Мұнарбекті қолдап тұрған Әкмәлдің үкәсін қарсы алыңдар, әкеге. Эй, бали, баракелде, баракелде. Таңдарың құлшылықпен атқан жоқ па? Күндерің тіршілікпен батқан жоқ па? Қырғыздың елі де бай, жері де бай, бұл сөзімді ел құптап отқан жоқ па? Қасиетті Ыстық көлге бұл күндері Орта Азия аттың басын тартқан жоқ па? Құм төріңнен шығатын алтыныңды бүкіл ел алға қылып таққан жоқ па? Геркулес қара қыстай тұлпарларың тасырқамай дүбірде шапқан жоқ па? Киім менен бұйымды іздегендер Дордойдың базарынан тапқан жоқ па? Айта берсек, көп еді жетістігің. Сіздер жайлы бізге жеткен ақпар көп та. 6 миллион қырғызымды бұл күндері алты құрлық мойындап жатқан жоқ па, әгигі? Эй, бали, баракелде. Айтысқа келген кезде, көп қадірлім, бисмилла, тәуекел деп топқа кірдім. Қарсылас боп бүгін маған Баян келді. Қырғыздағы біреуі ғой көп дарынның. Атағы жер жаратын Ахматов, бұл керек емес оған аса тоқталудың. Ал ендеше шамасын бір көрейік Талғатқа қарсылас боп отқан ұлдың. Ал, байкем, берейінші сөз кезегін. Жырыңның көрсете бер от жалынын. Кезектесіп төгіліп бір шабайық, тоқтамай сарайында Тоқтағұлдың әңгі. Эй, бали, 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 баракелде. Айтышқа келдің, ағайын, атайын келдің көйкөліп. Ташкенттен келді Талғатым, айтышқа тайын жерчелеп. Кече кыргызга туш болдум, бүгүн болсоң өзбек, бир аздан кийин казак бар. Эл аралык айтышты көргөн ким бар менчелик? Ейді. Кыргыз деген ыйык сөз кылымдарга угулсун. Капилет келип кол сунган кан Манас бары туюлсун. Арабыздан агайын абыке көбөш суюлсун. Кагылайын, Талгатым, мен издеп тапкан кулунсуң. Ар бир кыргыз уулуна Абдурахманов Жусуптун ар намысы буюрсун. Амансыңбы, кыргызым? Кыргыз деп көздөр ачылып, кыргыз деп көздөр жумулсун. Эй, бали, бали, баракелде. Жаныма Талгатым келди томпоюп, курсагы болсо компоюп. Кече момпос үйдүн ордуна боорсок алып калдык деп ырдадым эле, бүгүн боорсогум келди боорсоюп. Мен бүгүн Талгатымды сыйлаймын, качанда болсо койсо өп. Анткени казак, өзбек, кыргыздар бул ынтымак го деймин, ортолук. Ошондуктан, Талгатым, кучагым даяр сен үчүн, баары даяр сен үчүн. Ала Тоо кыргыз агайын шаңы даярдой сен үчүн. Бул өзүң акындардын жолуго, Акматовдун оюго, Акмалини кое туралы Арстанбектин тоюга. Эй, айт, айт, Арыстан. Болбосо кара кыргыздын тойго. 100 жыл болду, карачы, жүзүнөн күлкү төгүлдү агайын кыргыз той баласы. Баарыбыз тең бүгүндө бакылдап сүйлөп алабыз, бирок токчулуктун кесирин тоолуктар кантип танабыз? 10-15 койду мууздап түштөнүүгө барабыз. Азыр мал жандыктын баарысын маанисиз отко жагабыз. Элдер, өзүбүздү оңдобой, кээде өкмөткө жалаа жабабыз. Акчасы барга башкача, акчасы жокко башкача мамилени табабыз. Азыр аялдан өтүп эркектер ушакчы болду, караңыз. Көңүлдөрдүн баасы көмүрдөн арзан, караңыз. Өзбекте делең ушундай, кыргызда делең ушундай, алыс эмес арабыз. Әуде. Табият эгер сүйлөсө, Талгат экөөбүз балким бир күнү дудук болуп калабыз. Азыр сел каптап жатат дүйнөнү, сестентип адам дүйнөсүн. Азыр ташкындан жүрөк селтетип, талаада мейли үйдөсүң. Баласын кучактап жүргөн атаны көрдүк түндөсүн. Айттырбай келген кырсыктан айткыла, кимдер күйбөсүн? Адам пендең оңолсун, азапты башкаң үйбөсүн. Талгат акын, акын болгон соң адамдыкты сүйлөсүн. Ал эми майда чүйдө базар жөнүндө кояны майда акындар сүйлөсүн. Жанагы көбүргөн суунун ташкыны көңүл ооруган жандардын, ай чиркин, көз жашы болуп жүрбөсүн. Көп айтышта жүрүп экөөбүз тааныш болуп калганбыз. Ак жол, демөө башкача, биз айтыштан бүткөн балбанбыз. Мынабы кыргыз эли үчүн майрам сунаар жандарбыз. Бул өмүр деген бир келет, билесиңби, бул өмүргө ким келет? Ушул жалган дүйнөнүң өткөрүш керек той бир келеп. Андыктан сага айтаарым, куттама турчу баласың. Азиянын бейиши жыттана турчу баласың. Өзбекке барсаң өзбекче, казакка барсаң казакча, негизи суктана турчу баласың. Бүгүн кыргызга келип, карачың, өз баласындай ырдадың. Жакшылыктың ушинтип куптана турчудой баласың. Кыскасын айтып олтурсам, мынабу комуздун үч кылы бар. Талгатты дагы карасам, Талгаттын үч сыры бар. Бир тарабың өзбек, бир тарабы казак бар, бир тарабы кыргызым. Өз балаңдай ушуну кадырлап алчыдой кыргызым. Бактылуу болсун ушундай бажырайгандай уул кызың. Үч элдин ортосунда жүргөн, карачы, жамандан өткөн тыңчы жок. Азыр Фейсбуктун ачсаңар, бизди сындап жаткан сынчы көп. Билесиңер, агайын, элчи менен ырчыга азап жок, өлүм тыңчы жок. Андыктан ырдай турчу чагыбыз, комуздардын боорун тырмай турчудой чагыбыз. Үч элдин эрке баласы, гана бир тоодой болсун багыңыз. Эй, бәле. Достықтың жыр айтқаны қайда барсам. Эй, бәле. Жарамайды ендеше майдалансам. Мен айтсам айтамын ғой шын жүректен, арзан сөз құрамаймын ойдан арзан. Мен айтсам ел біріксін деп айтамын, бұйырмасын өз пайдама пайдалансам. Қазақша айтам, өзбекше, қырғызша айтам, мағына бар тереңірек ойлан алсаң. Мына менен бақытты адам бар ма, үш елге ортақ ұлға айнала алсам, әгегәгім, әгегәгім. Эй, бәле. Тағдырда басар болса қадамды алға. Шашылып бір сөйлейін шамам барда. Тәуелсіздік мейрамын айтпай кетіп, ақындар елдің көңілін таба алған ба? Ендеше, егемендік құтты болсын, бәйкелерім, биіктетсін бағаңды Алла. Бүгін сізде, ертең бізде тәуелсіздік. Мың шүкір мына бейбіт замандарға. Екі елдің майрамы бір, байрамы бір, жар болсын саған да Алла, маған да Алла. 2 күнде екі той тойлайтұғын менен асқан бақытты адам бар ма, әгегім? Эй, бәле. Шашылып бір сөйлейік орман топта, намысын көрсетсе екен жорғам топта. Атынан ат үркейтін қырғыздарым Азияға тұр ғой бүгін қорған бопта. Қара Қырғыз автономиялық облысыңыз дәл биыл 100 жылдыққа толған жоқ па? 100 жыл деген әншейін қағаз ғана, бұрыннан басыңа бақ қонған жоқ па? Әйгілі ер Манастың ұрпақтары әлімсақтан қырғыз боп тұрған жоқ па, әгегім, әгегім, ай. Эй, бәле. Ақындар сахнаның нақшы емес пе? Мұндайда біздің сөздер тапшы емес пе? Киркоров бүгін концерт береді екен, олардың айтар әні ащы емес пе? Қырғызға негізінде айтыс керек, Киркоровтың ойлағаны ақша емес пе? Сахнаңда Киркоров ән айтқанша, Талғаттардың жыр төккені жақсы емес пе? Эй, бәле. Баракалда. Баракалда. Қырғыздың қашаннан да өресі артық, қырғыздың иесінің егесі артық. Орыстың биік биік тауларынан қырғыздың титтей ғана төбесі артық. Шетелдегі теп тегіс трассадан Бішкектің тарлаудағы көшесі артық. Франция мен Италияның пастасынан Бішкектің бал қосылған көшесі артық. Опера, театр, балеттерден өзімнің манашыларым 10 есе артық. Жын шалған сонау Филипп Киркоровтан өзімнің баяндарым 1000 есе артық, әгегім, әгегім. Кагылайын, Талгатым, гүлдөтүп өттүң заманды. Анан Филипптерди бир айтып, бир аз тырмап кеттиң жарамды. Ал Филипптер жөнүндө кечээ даң ырдап берер элем, бүгүн даң айтсам жаманбы? Кара кыргыз десе көздөн жаш кулап, каккан жүрөк төрлөрүнөн таш кулап. Кайран кыргыз, пейилиңен айланам, кастарга да кастарлашып аш сунат. Баран чурка десе дагы үн катпай, бар пейилин орустарга ак кылат. Капа болбойм, эгеменди майрамдайм, кайтар дүйнө бизге бакыт тапшырат. Ордобузда бирок орус бийлесе, ошол нерсең ой дүйнөмдү шаштырат. Андан көрө сен ырдасаң, Талгатым, домбыраңыз жүрөктөрдү жаз кылат. Казагымдын ырчылары келбейби, өзгө алгандын өлкөм деле тапшырат. Бабамдаткан элдин ырчыларынан. Базарбайдын сөгүнгөнүң астыраак, муң зарыңды токтотмогой бир саамга. Музарт менен Димаш келсе жакшыраак. Эй! Эй бале. Сага эмне болду, карагым, маңдайыңан тер кетти. Эй! Бокска түшүп жаткандай байекең муну тердетти. Ал тер деген эмгек да, сөздөн чыккан бермет да. Мен башка не дейин? Өзбек менен кыргыздын ынтымагын көрөйүн. Өткөндө, Мунарбек иниме, секундант болдуң, өзбегим, бүгүн сага секундант болуп берейин. Эй! Мына бул айтыштын соңунда сени баш байгеден көрөйүн, бакырып сүйөп жөлөйүн. Бирок элиме айтып коерум, кыргыздар алсыз экен деп кыйыткандар өтө көп. Алардын айткан сөздөрү алсыз гана көпөлөк. Буюрса, журтум аз калды, бүркүттөй шаңшыйт көкөлөп. Мирзиёев менен Жапаров, жакшы иштеп берсең эселеп. Биримдик эң алып, биримдик бизди жетеле. Туугандардын ичинен тушалбай той кыргыз эч качан. Буюрса, Турандын туусун көтөрөт. Эй бале, баракелде, баракелде. Талгатым, баян үчүн пайдаң бардай. Мамлекетимдин башында майрам бардай. Шылкылдап, сонун бийлеп, ырдап турсуң. Төрүмө салтанатка шайлангандай. Мынабы кыргыз калкым аман болсун, силерге аз да болсо пайдам бардай. Мен силерди көргөнгө кубанамын. Бакыттан башым бүгүн айлангандай. Кыргызды кыргыз кылган Касым Жусуп, кум чөлдү гүлзар кылган пайгамбардай. Баракелде, баракелде. Чоң рахмат, Талгат Орунбек, Баян Акматов. Кол чабуулар менен узатыңыздар. Талгат Орунбек, Баян Акматов. Бұл айтыс бабалардың көші емес пе? Бұл Баян Талғаттардың досы емес пе? Баян байкеме финалға қатар жетсем, қош айтыс дегендерің осы емес пе?